Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз адаттагыдай эле илим жана турмуш теле берүүбүздүн кезектеги санын сиздерге сунуш кылабыз. Бүгүн негизинен илим саясаты, дүйнөлүк илим саясаты кандай болуп жатат? Анын ичинен биздин Кыргызстанда илим саясатын уюштуруу маселеси кандай, илимдин эффективдүүлүгү кандай, Кыргызстандын илимпоздору, жалпы эле кыргыз илими бүгүнкү күндө өзүнүн ордун таба алдыбы, азыркы заманбап чакырыктарга туура келе турган илим саясатын жүргүзүп жатабызбы? Ушунун чекесинде ар кандай талаш тартыш маселелер болуп жатат. Сиздерге телекөрүүчүлөр, урматтуу телекөрүүчүлөр, ачык эле айтып коюшубуз керек. Кийинки 20 жылдын ичинде биздин Кыргызстандын илими өзүнүн эффективдүүлүгүн жакшы көрсөтө албай, ар кандай сын пикирлерге ушундай дуушар болуп келе жатат. Мунун себептери эмне? Ушундай бир кыйынчылык учурдан кантип чыксак болот? Ушундай чекесинде бүгүн сиздердин назарыңыздарда биздин Кыргызстандагы ушу башы көрүнгөн, өздөрүнүн принципиалдуу ойлору бар окумуштууларды ушу бүгүнкү биздин теле берүүбүзгө тарттык. Менин оң жагымда медицина илимдеринин доктору, профессор, белгилүү кардиохирург Калдар Абдыраманов агайыбыз катышып отурат. Менин сол жагымда Туркияда иштеген биздин мекендешибиз, медицина илимдеринин доктору, профессор, кардиолог Талант Батыралиев агайыбыз катышып отурат. Урматтуу профессор Калдар Абдыраманович, сиз жалпы эле биздин Кыргызстандагы илим саясатынын ушул бүгүнкү абалы жөнүндө айтсаңыз, анын контекстинде балким медицина илими кандай болуп атат, кандай проблемалар болуп атат, ошолор боюнча бир азын-олоо кеп кылып берсеңиз. Азыр бизде Кыргызстанда илим саясаты жок. Мен муну баса белгилеп айта алам. Буга мен өзүм ишенип ушуну анализдеп туруп анан кийин ушундай ойго келдим. Себеби мына өзүңүз билесиз, академия биздин илимдин очогу болгон академиядагы абал. Башка тармактарды мен айтпай эле койгом, мага жакыныраак ушул илим жагынан. Ушул академия бул Кыргызстандагы өтө коррупциялашкан уюм. Менин агайларым, мугалимдерин таарынбаса керек, бардыгын эле бирдей тегиз эле ушул илимге көңүл бурбай койду деп айта албайм. Көпчүлүк илимпозмун деп айтып жүргөн агай эжелерибиз ошол илимпоз деген атка татыбай калды, башка иштер менен шугулданып. Азыр жана көрөк аттын артынан ушу илимди дагы, илимдин жанагы бир алсыз жактарын биздин шартка байланыштуу пайда болгон, ушунун өзүнүн кызыкчылыктарына пайдаланып жатканы бизге өтө өкүндүрөт. Мана биз билебиз, ошонго мисал катары айтып өтөйүн да. Илим боюнча мамлекеттик сыйлык деген бар. Мамлекеттик сыйлык алыштын технологиясы Кыргызстанда өтө жагымсыз. Мен билгенден ушул 10-15-20 жылдан бери эле ушундай шартта биз кантип ушул Кыргызстанда илимдин саясаты бар деп айта алабыз. Бирок мени бир кубандырган жери ушундай кыйын акыбалда дагы, кыйын шарттарда дагы Кыргызстанда, Кыргызстандын сыртында чындап илим менен шугурланып, кызыгып, атайлап болсо да Кыргызстандын даңкын чыгарайын дебесе дагы ушул өз аракет кылып, илим менен шугурланып, көп жакшы жетишкендиктерге, ийгиликтерге жетип аткан биздин уул кыздарыбыз бар. Англия, Америка, мен Россияны айтпай эле коеюн. Ушул жактарда чыныгы илим менен шугурланып, ушул илимий эмгектерди жаратып, дүйнөгө белгилүү болуп аткан кыргыздын жигит кыздары бар. Ошол менен мен өзүм каниет кылып, бирок ошол азыркы ушул сиз жетектеп аткан жогорку кеңеш илим жаатында жетектеп атасыз. Милдет болсо керек, биздин дагы милдет, унчукпай отура бербей, ушул азыркы ушул чыныгы илимпоздорду чогултуп, ошолордун сөзүн угуп, анан Кыргызстанда илим саясатын мындай түптөп деп айта албайм, бир жолго коюп,
жакшынакай бир жолго коюп, бир эреженин тегерегинде, эл аралык стандарттардын тегерегинде ушул илимге бир жол ачып берсек, эртеңки биздин жаштар, балдарыбыз болобу, ушул илимпоз болом деген жигиттер таза илимий жол менен, илим менен шугурланса, анан илим менен жанагы көрөкатты, саясатты аралаштырбай турган кылып, анан илимдин саясатын аныктап берсеңер, биз аларды колдоп, экспертизага чакырсаңар, биз катышып, өзүбүздүн оюбузду айтсак, биздин Кыргызстанда деле ушул илимпоздордун ичинде татыктуу, акыл эси жогору, интеллектуалдык деңгээли жогору, дүйнөгө белгилүү болуп калган илимпоздорубуз да бар. Бирок тилекке каршы биздин Кыргызстандын шартында бир оппозициялык маанайда, бир тескери маанайда туура болсо да айткан болсоң, ал илимпозду 1-2-3 жылдын ичинде кагазды момундай жанагы бүктөгөндөй томолоктоп туруп, анан кийин мусорный ящикке атканда ошентип коет. Ошондуктан биздин жигиттер көпчүлүгү мындай пассивдик позицияда турушат да. Калдар Абдыраманович абдан жакшы айтты. Тилекке каршы абдан чоң мафия болуп калды. Абдан чоң баягындай бир ушундай өзүнчө эле бир баягындай бир жабык клуб болуп калгандыгы мен өзүм деле илимдин доктору катары, профессор катары сезип, туюп жүрөм. Мисалы үчүн мен эми физика, математика тармагын айта турган болсом, мисалы үчүн Баланчанын мектеби, илимий мектеби дейт дагы, ошол кишинин өзүнө гана таандык болгон инсандардын бир өзүнчө эле бир клубу болуп калды да. Ачык конкурс андай мындай. Ушул маселелер дүйнөлүк деңгээлде, Талант Батыралиевич, анын ичинен ушу Турцияда кандай чечилип атат? Чет мамлекетте азыр бүгүн илимпоздордун саны Кыргызстандагы илимпоздордон дагы көп. Бирок алардын көпчүлүгү эле ал жерде калайын деген ой жок, bir күн келишет. Бирок аларды кабыл алууга бүгүн Кыргызстан даярбы? Маселе ошондо. Ошон үчүн мен бүгүн биздин аксакалдарыбызга бүгүн Кыргызстандын тарыхында Советтер Союзунан баштап дейин, андан кийин 20 жылдык эгемендүүлүктүн убагында Кыргызстандын билимине, илимине кошкон салымдары үчүн бүт Кыргызстандын агайларыбызга, аксакалдарыбызга мен ыраазычылыгымды билдирем. Бирок заман аябай тез өзгөрүп атат. Мына мен кеткениме эле 20 жыл болуптур. Бирок кээ бир нерсени карап отургандыгыңыз, келечекти карап отурганыңда, Табылды агайдын айтканы унутуп калды. Таң дейт, Кыргызстанда газдын деле, нефтинин деле жок болгону жакшы эле болуптур. Көрүнгөнү бул жакка келбей, биз кыргыздар эми иштейли депчи. Анан эми нефт жок болсо, газ жок болсо, экономиканын туруму начар болсо, анан бүт бюджет менен бул илимдин талабын бүт бардын жерине кетирип, ылайыктап, заманбап акча бере турган мүмкүнчүлүк жок. Академиянын бирликтери, бөлүмдөрү аябай чоң. Аткара турган иштери чоң. Ошон үчүн академиянын бүгүн заманбап өздөрүнүн уставын да алмаштырып, ошол жерде иштегендерден талапты да өзгөртүп, Кыргызстанга биринчиден өздөрүнө, экинчиден иштеген институттарына, үчүнчүдөн ошол бүтүндөй академияга пайда кетире турган, Кыргызстандын илимине, билимине пайда кетире турган бир жолду издешибиз керек. Анан кетип калды, келбесе да жакшы болот эле, биздин ишибизге кийлигишпесин дегендей маана менен бир аксакалдарыбыздын же өздөрүнүн куралдары менен эле мамлекеттик акчага курулган организация мамлекеттин алдына жоопкерчиликтүү. Ошон үчүн ар бир Кыргызстандын жараны, бул акча кантип кетип атат, эмнеге мындай коротуп атасыңар деген суроо түшөт. Кыргызстанда жашап 70 жыл Советтер Союзунда, 20 жыл эгемендүүлүктөн жашап, анан кандайдыр бир шарттар менен чет мамлекетке чыккан мигранттар. Кече бизди чакырып алып мекендештер деди, мекендештер десе мекендештер болбой калат. Анткени ушул убакыттын ичинде биз баягы шайлоодо канча мигрант бар экен, кандай ой алабыз, анан өлкөгө канча акча алып келди деп эле ушундай мигрант катары жүрдүк. Анан чет мамлекетте жүргөндө адаптация убагында ооруп калган, өлүп калган, сыркоолоп калган бүт эле биздин мигранттарыбыз өздөрүнүн проблемасынан өздөрү чечип, ошол кыйын электен өтүп бутуна туруп келатышат. Мени
ушундай сүйүндүргөн эле нерсе бүгүн Америкадагы эң атактуу Гарвард, Стэнфорд, Англиядагы Кембридж, Оксфорд, Турциядагы дүйнөдөгү 500ге кирген эң атактуу университеттерде иштеген, бүтүргөн, дүйнөлүк финанс секторундагы эң жогорку деңгээлдеги сертификаларды, дипломаларды алган кыргыз балдарды көргөндө ушундай сүйүнөм да. Анан ошолордун деңгээлинен, ошолордун потенциалынан өлкө колдонуш керек. Бул биздин ресурс. Туура. Муну ресурс дегенме, муну ачык эле айтам. Биринчиден, өлкөгө акча жөнөтүп атышат. Экинчиден, өлкөгө жүк болбой иштеп атышат. Үчүнчүдөн, бир күн көрүнбөгөн инвестициялар пенсияга чыгат, келет. Турциядан пенсияга чыкса, эң аз эле алганда $1,500,000 менен пенсияга чыгышат. Ошол акча менен келет, ошол акча бул өлкөгө кирет. Анан аларды өгөй баладай кылып бир 120 член корреспондент академиктердин бир уюму мамлекеттик акчага урулган немени кайда кетирип атат, эмне алып кетип атасыңар деп суроонун, талап кылуунун заманы келди. Туура. Аларга болгон урматыбыз мындан эч качан жоголбойт. Биз өмүр бою урматтайбыз. Бирок замандын талабы өзгөрүүлөргө, перестройкага, илимдеги кээ бир багыттарды өзгөртүүгө заман келди. Кыргыз мамлекетибиз өзүнүн жалпы дүң жыйымынын болгон 0,12 эле пайызын илимге деп бөлөт экенбиз. Бул деген дүйнөлүк көрсөткүчтө абдан аз. Ал жак бул жагымда эсептеп көрдүм мен. Бир 150 миллион сом Илимдер академиясына бөлүнөт экен жылына. Где-то 170 миллион сом билим берүү жана илим министрлиги аркылуу бөлүнөт экен. Баягы тармактык институттар деп коет. Биз былтыр атайлап изилдөө жүргүзүп, атайлап угуулар болду. Медициналык тармактагы баардык тармактагы институттарга кирип, алар менен таанышып, ошол долбоорлордун аткарылышы жөнүндө ушундай пикирлерди алып, анан өзүмчө бир абдан бир капа боло тургандай жыйынтыкка келдим да. Мисалы үчүн бир эле лабораториянын башчысы өзү ошол илимдин долбоорун бюджетке сунуш кылат. Өзү ошол өзүнүн долбооруна рецензия жазат. Өзүнө өзү баа берет. Өзүнчө эле баягында бир жабык, баягында бир мафиозный группа болуп алышкан да. Анан атайлап изилдеп көрсөм, ошол эле азамат 20 жылдан бери ошол ишти жасайт экен да. Ошо анан каяктагы илимдин эмеси болушу мүмкүн, өзгөрүшү болушу мүмкүн. Илимдер академиясын биз мына Талант Батыралиевич абдан жакшы айтты. Биз урматтуу академик агайларыбызды, эжелерибизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Алардын чынында илимге киргизген, сиңирген иштери абдан көп. Бирок замандын азыркы талаптары туура келбеген. Ошондой бир баягы Петр биринчинин учурунда калыптанган Россияга ыңгайлашкан нерсени Советтер Союзу өзүнө алды дагы. Анан ошону менин оюм, бул эми өз жекече оюм, биздин Кыргызстан ошол эле боюнча келе жатат да. Бир буту баягы базар экономикасы болуп атат дагы, бир буту конъюнктуралык баягы эле бир ошол абдан татаал президиуму бар Илимдер академиясынын. Анан ошолордун баардыгы азыр мына Талант Батыралиевич айткандай, акчанын баардыгы ошолорду обслуживать эткенге кетип туруп эле, анан баягы чыныгы анык илим кыла турган институттар ушундай жөн эле бул жакта калып атат. Ушул боюнча дагы бир мындай сөздөрүңүздөр болсо, ойлоруңуздар болсо айтсаңыздар. Москвада ушу 10 жыл чоң илимпоздордун ичинде чоң илимий мекемеде иштеп, анан бир жагы, экинчи жагы ушул медицинанын эң жетишкен, эң орчундуу жери ушу жүрөк хирургиясында практикалык жагында иштеп келдим. Ошол жерде илим менен практиканын айкалышы кандай экенин эми башка жакта айтпай эле коеюн. Талант Абдуллаевич чет мамлекетти көп билет. Биздин Россияны салыштырып айтканда, бизде Кыргызстанда өтө кейиштүү абалдабыз. Мана сиздин оюңузду улап айтарым бул момундай. Мисалы үчүн башка илимий тармактарга мен бир сын көз караш менен эч нерсе айта албайм. Бирок медицина боюнча илимдин жана практиканын айкалышы кандай уюштурулган, жана сиз айткандай Азамат эле Ашмат Ташмат 20 жылдан бери бир отчет берип аткан дегениңиз абдан туура айтып атасыз.
20 жыл эмес, 30 жыл. 30 жылдан бери мүмкүн берип аткан болушу мүмкүн. Эмне үчүн ушундай болуп атат? Мындай караганда статьяларды жазып атышат, илимдүү диссертацияларды жазып атат, жетекчи болуп атышат, окуучу болуп атышат, диссертациялар момундай том болуп убакытта жыйылып атат. Бир жагынан караганда илим кетип аткандай көрүнөт. Илим кетип аткандай. Бирок ошолордун ичинде 100 диссертация болсо, бир 10-15 диссертациясы чындап эле жакшы аракет менен жазылган диссертациялар чыгышы мүмкүн. Бирок көпчүлүгү бана сиз айткандай жанагы бири-биринен көчүрмөй. Эми ушулардын баардыгы эмне үчүн келип чыгып атат? Мен оюм боюнча ушу 5-6 жыл илимий мекемеде болгондо да ушу жүрөк хирургия институтунда, илим изилдөө институтунда жетекчи болуп иштеп туруп мен ушуну байкадым. Ушул мекеме илимий мекеме, медициналык тармактагы. Мен айтсам болот, ушу 3 ажыдардын алдында турат да. Эми биринчи чоң ажыдар эми Минздрав, саламаттык сактоо министрлиги. Ага айла жок эмес, биз кесиптик жагынан уюштуруу башка жактар боюнча баш ийебиз. Саясат жүрөт. Саясат эми саламаттык сактоо тармагынан жүргүзүлөт, ал туура. Экинчи бир ажыдар бул туура түшүнөт болсо керек, министр байкелер эжекелер. Билим берүү министрлиги. А себеби биз акчаны ошол жактан аласыздар. Ошол мекеменин директору же болбосо жана илимий кызматкерлер ошол жактан долбоор боюнча акча алабыз. Алар канча берсе ошонго жараша иш болот. Үчүнчү дагы бир ажыдар, бул өтө чоң, аябай өзгөрүп турчу ажыдар бизге караганда, биздин мекемелерге өзү өзгөрүп турат да. Бул илимдер академиясы. Улуттук илимдер академиясы. Анан мен биринчи келгенде түшүнбөй жүрдүм, кандай улуттук академия бизге кандай тиешеси бар. Негизинен мындай караганда тиешеси жок, бирок илим боюнча жанагы эски жанагы илимий саясат боюнча биз ошолордун шарты менен, ошолордун жанагы мисалы үчүн жетекчини шайлаганда ошолордун эрежеси менен, уставы менен өткөзгөн шарттары бар да. Бул жагынан биз аларга ошолордун шартын аткарышыбыз керек. Бул үчүнчү ажыдар болуп атат. Анан ушундай учурда кантип ошол илимий мекеме бир багытта иш алып бара алат? Менимче буга чыдаш кыйын. Биз илимий эмгек жазсак, медицина институтунда бир кафедрада же болбосо башка бир илимий диссертациялык советте биздин балдар барып защитадан өтүшөт. Ошол эле илимий мекеме, чоң мекеме, өзүнүн диссертациялык советин уюштуруш үчүн бир 2-3 жылда ошо бюрократтык жолдордон өтүшү мүмкүн да. Мана кантип ушул илимий ишти ошол мекемеде уюштурганга болот. Эгерде диссертациялык совети жок болсо, ал жана же академияга барып диссертациядан өтүш керек, диссертацияны защита кылыш керек. Же бир медакадемиянын бир кафедрасында уюшурулган диссертациялык советте барып ошол өзүнүн жанагы биздин окуучулар защита кылыш керек. Бул деген абдан бул туура эмес нерсе да. Илим саясатын мындай сырттан байкап турасыз бир чети. Экинчи чети өзүңүз деле келип аралашып жүрөсүз да. Ушул жерде туурабы? Ошон үчүн сиздин оюңузду уксак. Эми Каныбек агай, бул газетадагы официалдуу, неофициалдуу дегендей газеталердин бүт баарын теледен эле карап көрсөңүз, илимпоздорду айтканда эле, өкмөт акча бербейт, өкмөт акча. Акча бербей атса эмнеге жүрөсүңөр ал жакта? Базарга кетпейсиңер. Базарга кетпейсиңер. Туура. Анан эми өлбө жаным өлбө дегенде эле бул жерде бир нерсени айтыш керек. Кыргызстанда бир аз мурун айтып кеттим, нефть жок, газ жок, экономика жок. Жок. Мындан кийин да болбойт. Анда эмесе бир жерден акча табыш керек, ушундай. Булар чет мамлекеттен гранттарда неме кылыш керек. Бул илим деңгээлибизде чоң деңгээлде гранттарды алышыбыз мүмкүн эмес. Мен айтып берейин, азыр 3 жыл мурун Стамбулда Африка өлкөлөрүндөгү Америкадан, Мексика, Аргентинадагы өзгөрүүлөрдөн кийин Америкадагы бир топ биотехнология институттары Түркияда ташынды. Ошолордун бири Альви Медика деп бир биотехнология институту курулуп, аябай чоң фонду менен, фабрикасы менен, производство менен бирге курулган. Ошол жердин
илимий гранттарын бөлүштүрүү боюнча жетекчисимин. Колуман келсе биздин жактагы дагы илимпоздор алып калсын дейсин. Бирок баягы талапты көргөндө бизде момундай олчойтуп программа жазмай жок. Бир парак менен эле немесине кылып көрсөтүп, баягы немелер максатын кыла турган иштерин жазып, бирок деген ошол жасай турган адамды бүт жазган данныйларын мен компьютерден интернет аркылуу көрүп алышым керек. Жасай алабы, жасай албайбы. Отзыв жазып турган адамдардын бүт бардыгы бул адам жасай алат, бул адам жасай албайт деп таап алыш керек. Ал момундай папка менен эч ким албайт. Ал убакыт кетти. Жылкыңага көрө ышкыр, жуурканыңа көрө бутуңду узат. Бул баягы акчаны табыштын да жолу башка. Ошо тапкан акчаны да сарпташ дагы бир баледе. Ошон үчүн бизде өзүбүз бир четинен акчабыз жок деп атсак, академия берилген. Өкмөт жардам бербей деп атсак, эми өкмөттү жамандабай эле. Бул Кыргызстан биздики. Туура. Кантип көтөрүп кетебиз? Туура. Анан баягы чет мамлекетте жүргөн түртпөй эле кетирип, анан баягы чет мамлекетке кетип аткан немелердин дагы бирден бир себептери бул. Анткени биздин келечек муун дайым атаандаштыкка эркин укугу болуш керек. Кыйын болгон чыксын. Эми заманда Москвадан келгенде Московская школа деп бир аз башка көз караш менен башка немеден келген үчүн мы вас перекуем дегендер деле уктук. 1994-жылы Раматылык Төлөмөш Шакеевдин демилгеси менен биз Академия науктун жаш илимпоздорго жардам берели деп бир фонд куралы дедик. Анда деле жакшы эле бала экенсиң, бирок бизден эмес экенсиң дегендей мамилени аны деле көрдүк. Анан эми бүгүн илим тармагында интернет аркылуу мен жөнүндө бир керектүү маалыматтарды алып карап өздөрү бир таразага салып көрсүн. Мен алардын араларында болоюн деген деле максатым жок, бирок ошол Кыргызстандын бир жараны катары ошол Илимдер Академиясына Кыргызстандын илимине кандай жардам берейин деп. Кептин баары ошондой болот. Кептин бери момунда болот. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү теле берүүбүздөгү көтөрүлүп аткан маселелердин баардыгы ошо мамлекеттин, элибиздин кызыкчылык позициясынан гана айтылып аткандыгын сиздер туура түшүнөт деп ойлойбуз. Бул жерде кандайдыр бир баягындай меркантилдик бир саясат, андай мындай нерсе жок. Адамзат, анын ичинен биз кыргыз эл, кыргызстандыктар дүйнөлүк элдердин өзүнчө бир баягындай бир ошол курамда турганыбыздан кийин баардык чакырыктарга өзүгө туура келген саясат жүргүзүшүбүз керек. Эки профессордун катышуусу менен бүгүнкү берүүбүз бул чоң дискуссиянын башаты. Кайчы пикирлер болсо, ар кандай ушундай оригиналдуу ойлор болсо, биздин илим жана турмуш теле берүү редакциябыз сиздердин ойлорду теле эфирге алып чыгууга дайыма даяр. Көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.